Kayınenemler eme kılıp milisiyaga berip balasın tıştap alıp kaçıp alıp ketip kaldı dep. Ondan keyin Жалдайым эткенде эч ким карабай койду. Тамакка апарып бербей, эчтеке кылбай, дары алдырып бербей, эчтеке кылбай. Коляскага сүйрөп алсам да, жаныма алып алсам да, иштесем элге көз каранды болбой. Анан октябрдан бери көчөдө жүрдүк, нар жакта жүрдүк, бер жакта жүрдүк. Ошого үч кашык туз салып туруп, ошого сый деди. Чака коюп коет, чакага сыйебиз. Аяка келип алып мас болуп алып концерт коюп, анан сабап атты, уруп атты, кордукту көрүп аттым, башымды жарып атты. Аялдарды алып келет, түрмөгө отуруп чыгыптыр да 4.5 жыл. Суу менен картошко жеп, эметип жүрдүк. Анан анан эптеп жалдырап бирөөгө барып нее салып кетчи деп салдыртып анан үйгө бардым. Улуусу 7'de, андан кийинкиси 6'da, андан кийинкиси бул апрелдин 29'unda 3'kө чыгат. А бул болсо 1 ай болду. Саламатсыздарбы жалпы Солотоо YouTube каналыбыздын катталуучулары. Бул жолку кайрымдуу бол долбоорубуздун каарманы ушунчалык жүрөк ооруткан эжекебиз экен. Чындыгында өзүңүздөр көргөндөй колубузда кичинекей наристеси менен андан сырткары дагы 3 баласы менен азыркы учурда бара турган жери жок. Бүгүнкү күндө атайын бир батирлердин биринде баш калкалап жаткан учуру, ал жака отун дагы жагып берет. Эжекебиздин башынан өткөн тагдырын неге ушул күнгө кабылган, ага кимдер себепкер, ошол боюнча кененирээк маалымат алдыда алып беребиз. Менин атым Айнура, 86 жылкымын, нарындык болом. Мамам 2009 каза болгон, рак болуп. Папам болсо 2011 каза болгон. Ал жүрөгүнөн каза болгон папам. Андан кийин кимдин колунда болдуңуз? Мамам өлөрүндө тайэжеме тапшырган. Тайэжем болсо ал дагы 2015 рак болуп каза болуп калды. Анан өзүм жалгыз калдым. Анан эмне кылдыңыз каза болуп калган? 2014 турмушка чыктым. Сүйлөшпөй эле ала качып кеткен. Ошол менен жашап жүрдүм 2014. Жашап жүрүп 2015 тайэжем рак болуп каза болуп калды. Анан барчу жерим жок. Бул кысым төрөлгөндө каза болуп калды да 2015. Бул төрөлгөн каза болгондо анан сабап атты, уруп атты, кордукту көрүп аттым, башымды жарып атты. Ага деле чыдап барчу жерим жок. Ошол жерде эптеп эми жашайын, барчу жерим жок, кысым менен каякка барам деп жашап жүрдүм. Эмне себептен сиз сабач эле? Арак ичип алып, эметип алып. А мен анын башында билчү эмесмин, ал деген эмеде түрмөгө отуруп чыгыптыр да 4.5 жыл. Анан мен билчү эмесмин, андан кийин билдим. Анан барчу жерим жок, кысым менен каякка барам, каякта калкалайм деп жүрдүм, жашап чыдап көрөйүнчү. Экинчиңиз төрөлгөндө? Биринчиңиз төрөлгөндө? Биринчим төрөлгөндө жашап жүрдүм. Анан экинчим боюмда болуп калды. Анан биринчим бул кысым ооруду, өпкөсүнө суу толуп кетип. Аны сордуртканга эме больницага эметти, кантка бардык. Өлөт өлөт деди. Ага болгон жок. Ошо менен жашап жүрдүм. Жалга бардык. Жалда эметти. Андан кийин Жалда эметкенде эч ким карабай койду. Тамакка апарып бербей, эчтеке кылбай, дары алып барып бербей, эчтеке кылбай. Медсестралар бизге тамак берип атты, эмелерди дарап келип берип атышты. Анан эң чоң врачы бир аялды таап, ошо аял Гуля деген эже. Ошо аял бизге тамак, дары бар, памперс менен үйдү алып келип берип, бул боюмда бар. Аяка келип алып мас болуп алып концерт коюп, доктурлар эптеп дарылатып, мен сельсоветке 2000 сом эме арыз жазганмын. Эмеге чыккантын сельсоветине. Алар 2000 сом берсе, ал 2000 сомго деген эметип эме сапожком жок деп бут кийим алып кийип алган, ага 2000 сомго. Бул төрөлгөн жок, биринчим төрөлгөндө. Кайненемкине чыгып бардым да. Чыгып барганда аякта нанга жетпей, тамакка жетпей, карындашы бар болчу, мамасы школдо иштечү. Анан ошо менен тамак мамасы жумушка кетет,
Нанга жетпей, сууга карчка ушырып жеп, эчте бул төрөлүп келгенде, памперске жетпей, эчтекеге жетпей, суу менен картошко жеп, эметип жүрдүк. Кошунанкан бир нан сурап келем. Аны карындашы, мен унун папасы болуп жейс, аны жеп эметкенин дагы ачка калдык ошондо. Андан кийин экинчиңди төрөдүм. Экинчиңди төрөгөндө башка көзгө койгулап башымды жарды, көчөгө чыгарып алып, көчөнүн ортосуна чыгарып алып сабады, мас болуп келип алып. Муну боюмда бар кезде, экинчим боюмда бар кезде ошондо. А больницага саттыр сени болуп, больницага жаттым, кантым больницасына. Андан үйдөн чыгарбай койду да. Үйдөн чыгарбай коюп анан бир жака кеттим деп, бир жака жумушка кеттим деп кеткен иши кылса. Анан кеткенде ошондо мен деген бууну тыштап коюп, боюмда бар да. Муну тыштап коюп, акырын агород менен качып барып, анан нар жак менен өтүп жолдон тоссом бетим мондай, машинелер токтобойт, краситкага чейин жөө келип. Анан анана эптеп жалдырап бирөөгө машинеге салып кетчү деп салдыртып, анан үйгө бардым. Больницага бардым. Больницага барсам, больницам башымды карап, эмем бетимди карап, вообще эметип, ошондон эме кылышты, жат деди. Анан ушундай ушундай деп түшүндүрсөм, алар да боорор эметти. Ошо менен жаттым, жатканда анан кайра кайненемдер эме кылып, милицияга берип баласын тыштап алып, качып алып кетип калды деп. Сельсоветке чейин чалышып, анан милициялар келип, ушинтип анан мен негизи бир ай жатмак экем да, менки аябай эметип коюпту, биягым кан агып жатып. Стол менен ургулаганда, стол менен жана отурган стол менен монтип ургулаганда, анан машинанын эметип жатып деп эметпей жибербогон. Аткасына уй жазып, анан өзүм чыктым. Анан палатага төлөгөнгө акчам жок, мамамдын ала кийиси менен шырдагын саттым. Анан ошо менен ала кийиси менен шырдагын сатып, эми палатама төлөп анан чыгып кеттим. Кайра бардыңыз? Анан кайра бардым. Бул эметкени. Анан кайра бардым, төрөрүн алдында эч ким акчам жок, эчтекем жок бул боюндо. Анан Гүл эже эметип келип, чалып сурап, эметкени Гүл эжеге айтып ыйлап ушинтип эмесем, Гүл эже эме кылып паспортумду жазатып берген. Паспортумду жазатып бергенде паспортумду аны алып жүргөм. Алып жүрсөм аны деген эме кылып салган. Кайненемдин инисинин кызы күйөөгө кетип, ошого акча керек болуп, анан күйөөм ошо паспортуңду акча керек болуп, кайненеме акча керек болуп, ошондо паспортум керек деп эметип акча керек болуп атат деп кайненем тиги эме кылды. Күйөөм эме кылып паспортумду эме кылды. Паспортумду процентке койдуртуп алып, анан ошо менен процентке эметип паспортумду ала албай калдым. Экинчиңизди кайяктан төрөдүңүз? Канттан төрөдүм, муну да эптеп септеп канттан төрөп эме кылдым. 2000 сом акчам жок, ошо Гүл эже 5000 сом берип, памперс алып берип, ошо Гүл эже келип чыгарып кетип больницадан. Экинчимди ошентти да, ошол чыгарып кетип, кетип атканда маршрутка акча берип, анан эме берип, эт алып берип, ушундай кылып эме кылып эметти, Гүл эже чыгарып берди. Анан үчүнчүңүздү? Үчүнчүмдө болсо деген сабап кайненемкинде болчумун. Ачыгын айтканда ошол жакта жашап атканын, ошол жакта жашап атканда. Кайненеңиздер болуп чогуу эле турчумуңуздар? Жок, аякта тиги күйөөм мас болуп келип эметип, анан барчу жерибиз жок, квартирага акча төлөй албай иштебей эметип жүргөндө кайненемкинде жашап. Чогуу жашадыңыз? Анан ошо менен жашап жүрдүм. Анан кайынсиңдим келип калды. Келип калып алар менен ошо жаңы жылда чогуу жакшы достук. Тургон эртеси эле эметип мас болуп алып, эметип сабады. Мас болуп келип алып, сабап анан ондай лестница бар да, бут чечкенче, ошол лестницадан эметип сүйрөп эметип анан. Бул боюңузда бар дабы? Үчүнчүңүз? Үчүнчү боюмда бар да. Сабап анан бутумду сындырды. Анан андан деген скорый чакырса, бияка чакырба деп крышокто жеңеси барчу, ошонукун апарып ошол жактан эметип анан ошол жактан чакырды. Анан больницага бардым, бутум сынып. Больницага барып, больницада эметкенде операцияга деди. Бутумдучу анан боюнда бар, кийин операция кылганга болбойт деди. Анан ошо менен гипс салып берди. Бул кысым боюмда бар да, дагы ошентип эме кылдым. Анан эки балдак менен барып бул кысымды төрөдүм. Анан эже ушул үч бала менен ошондой кордук көрүп жүрүп жүргөн учурда, мисалы үчүн сиздин алысыраак туугандарыңыз деле же алысыраак бөлүлөрүңүз деле жок беле? Ошо таежеңиздин балдары деле? Таежем бир баласы бар болчу, ал Москвага кетип калган, жалгыз баласы бар болчу. Анан үч балалуу болгондон кийин
Акыркы да ушул маалыматыбыз боюнча 4-үңүз боюңузда барда күйөөңүз көчөгө чыгарып койгон. Жок, мындай болду да. Бул деген жашап атканбыз. Кайра жашап, квартира менен төлөп жашап эмит. Квартиранын негизи ал төлөгөн эмес. Бир орус аял менен таанышкан. Мен негизи боюмда бар, бул боюмда муну төлөп келгенден кийин муну эң улуу байкес каза болуп калды. Анын бала күйөөңүздүн. Күйөөмдүн эң улуу байкес каза болуп калды. Ошо кайнатам кандай болчубуз? Каза болуп калгандан кийин ал жерден да ысы чуулуп мен сени өлтүрөм көрдүңбү? Тимур өлдү, Тимурдан кийин сен өлөсүң деген сени өлтүрөм деди. Анан макул деп анан эмеде жашап жүрдүк. Күйөөм болсо иштебейт, үйдө жатат, арак ичет, мушташат, ар ким менен ошентип эметип жатып жүрдү. Анан мен ошол аял, орус аял, Надя деген орус аял төлөп берип, квартира максат памперс менен айды алып берип, бул ооруп калса, уулу кызы мооруйт, мен адышка кармапчы. Астма сыяктуу уулу ооруп, өпкөсүнөн эметип. Анан монтуп эметип калат да, судрийге кармап кетет. Анан дарым жок эметкен, ошол бүт баарын эметип берди, Надя деген эме. Квартира акчасын, светин акчасын бир жыл төлөп берди. Ошо эже. Ал төлөп берип атса, күйөөңүз менен чогуу жашап атты. Ал келип алып концерт коет. Эметет, аны кубалайт Надячы. Кетпей койду, милицияны канча чакырдым, эметпей койду, кетпей койду такыр. Анан ошо менен эме кылып жүрдүк. Анан деген мейли деп жашап жүрдүм. Жашап жүргөндө ачыгын айтканда аялдарды алып келет. Аялдарды алып келет. А менен ичет, аялдар менен жатат. Сиздин көзүңүз үчүн. Менин көзүмчө, балдарым көзүмчө эле. Балдарым көзүмчө эле. Жатат. Картаңын деле алып келет, жашын деле алып келет. Ошо менен жашап жүрдүк. Анан мен ал аялды кубалап ийин дейм, кубалап ийсем токмок жейм. Сыртыбыздан бекитип кетет, кетип баратканда. Кечинде келип ачат, биз ушинтип түрмөгө түшкөбүз, үйдө отурабыз. Чака коюп коет, чакага сиебиз, чакага метебиз. Эшикке чыгарбайт бизди. Чыкпайбыз эшикке. Анан эң акыркында болсо бир аялды эчип келди, ачыгын айтканда. Анан үйгө алып келди. Үйгө алып келип эле эжем деп жүргөн да ал аялды. Анан ал аялды үйгө эчип келип эле анан деген бул балдарымды урушуп кыйкырып эметти. А мен бул балдарымды акырын көзү менен эшикке чыккыла дедим. Чыккыла дегенде таштек чака бар болчу 10 литр чака. Мусорка койчумун да мен ага. Ошого 3 кашык туз салып туруп, ошого сий деди. Сийбесе мен сени өлтүрөм деп бул жерге туруп алып, чоң бычакты алып алып, ушинтип такап эметти. Анан коккондон тузга сийдим. Сийип анан балдарды карап келейинчи эшикке деп балдарды карамыш болуп эшикке чыгып акырын качып алып кеттим. 3 октябрдан бери мен издеп жүргөн. Анан октябрдан бери көчөдө жүрдүк, нар жакта жүрдүк, бер жакта жүрдүк. Кайра боюңузда да болуп калды. Боюмда бар кездечи. Боюмда бар кезде. Ошондо көчөдө жүрдүк, тиги аялды алып келип үйүмдө квартирамда жатты, жашап жүрдү. Сиз каяктарда жүрдүңүз анан? Көчөлөрдө кантта эле жүрдүк. Биз көчөдө жүрдүк кантта эле. Нар жака качабыз, бер жака качабыз. Нан менен суу ичип коюп жүрдүк. Нан менен суу ичип коюп мечитке да жаттык. Кантты мечитине да. Аякка да жатып көрдүк. Аякта да жүрдүк. Анан бир киши ошо мечит жакта жүрсөк, бир киши ушундай ушундай деп эмесек 500 сом берген. Анан булар курсагыбыз ачты дегенде бир нерсе да эме алып бердим. Анан ошо менен кант эмес, канттан алам үчүн канттап карт эме кассинса жок экен. Анан шаар эменеге шаарды көздөй баралы деп шаарды көздөй келгенбиз. Ноябрдын 20-сы болчу, жамгыр жаап аткан. Ошондо келе атканбыз. Келе атсак Чолпон жеге жолугуп калдык. Чолпон же каякка бартасыңар деп сурады. Биз кассинсага бартабыз. Десек Чолпон же кассинса биякта бар деди. Аяк кассинса барсак аяк бош эмес экен. Кайра келе атканбыз. Келе атсак Чолпон же автобустан чыгып баскыла деп өзү ээчитип келип анан бир комнатага киргизди. Киргизип тамак алып берип балдарыма. Балдарым курсагын тойгузуп эметип палас салып эме кылып. Батирлердин бир бөлмөсүн эле бошотуп киргизип койду. Киргизип койду. Ошонун бир бөлмөсүндө жашап атабыз. Бияктын хозяин Уланбайке экен. Уланбайкеге да мага чоң рахмат. Үйүнө киргизип, эме кылып, жардам берип мага. Балдарымды эме кылып турганына чоң рахмат. Азыр отун жагып берип атасыз. Отун жагып берем. Качан төрөдүңүз аны? Декабрдын 11-инде төрөдүм. Декабрдын 11-инде төрөдүм. Анан демек
Ошол көчөдө жүргөн учурда боюңузда 8 айдан ашып калган болуп экен да? Ошо 8 айдан ашып калып эле жүрдүм. Айла жок, эмне кылам? Талант Сагынбаевка да чоңойгон. Мага келип жардам берди. Акчалай акча эми атып келип берди. Балдарыма продукту, идиш аяк, идиш аяк эмелерди алып келип берди. Ага да чоң рахмат. Анан мынакей азыр документим жок, паспортум жок деп калдыңыз. Баланы төрөгөндө роддомдор кабыл алышыптыбы? Эмне кылдыңыздар ошондо? Роддомдо кабыл алган жок. Мага деген Чолпон эже өзү жүгүрүп барып, баарын Чолпон эже бүтүрүп берди. Бул жердин ачыгын айтканда. Анан азыркы учурда да ушул батирдин батирде жашап атасы отун жагып берип, акчасынын ордуна отунун жагып берип атасы, э? Башка дагы квартиранттарга. Анан деги эле азыр балдарыңыздын чоңу мектепке бара турган учуру болчу экен. Эки тең. Мектепке дагы барбаса, азыркы учурда дагы ушул бөлмөдөн чыкпай эле үйдө. Алдыда эмне кылсам деп атасыз негизи эле? Кыялыңыз кандай? Өзүңүздүн кыялыңыз менен бөлүшсөңүз. Мен могу кичинекей кызым биртке чоңоюп алса, 6 ай болуп алса деле. Могу эки балам окууга окуп алса, бирөө биринчи класс, бирөө нөлөвый класста окуп алса, бул кызым эптеп-септеп эме кылмак садикке берип алсам, муну болсо эптеп-септеп эме кылып коляскага сүрүп алсам да, жанымда алып алсам да, иштесем, элге көз каранды болбой. Иштеп эметсем, өзүм деле иштесем биртке жакшы болмок да магадан. Эл көрүп, жер көрүп, эл менен сүйлөшүп, эме кылып, ушинтмекмин да мага деле жакшы болмок да. Азыр эми балдардын кийим кечеси деле толук эмес болуш керек. Кийимдери деле жок. Памперстерин болсо Наргиз эже берет, пам эме кылып. Демек ар ким колдоо көрсөтүп алып келип берип аткан экен. Анан азыркы учурда мисалы үчүн биздин катталуучуларыбыздын арасында ушул кичинекей бөбөктөрүбүзгө балдарга кийим кече тарабынан да жардам берем десе деген болсо, жаштары канчада, ошол боюнча айта кетсеңиз, улуусунан кичине чейин. Улуусу 7-де, андан кийинкиси 6-да, андан кийинкиси бул апрелдин 29-сунда 3-кө чыгат. Бул болсо 1 ай болду. 4-чүмү. 4-чүңүз кыз, э? Кыз. Урматтуу кыргыз элим, мен сиздерден суранарым, балдарыма кийим кечек, тамак аш, үй жактан аябай муктаж болуп атам. 4 балам бар.